Ассалам алейкум, достор, туугандар, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына мен Измайловский метрого келдим. Мына жакта экинчи Кремль деп коюшат. Мурун как центр катары адамдар келишкен экен. Биякта деле туристтер аябай көп келет. Мунун ичинде сонун нерселер сатылат. Биякта пруд бар, суу аябай кооз жер. Мен азыр көптөн бери жолуга элек досума жолукканы келдим. Презентация болот деп чакырган, бир финансовый грамотность жөнүндө сүйлөп берем, үйрөнүп алабыз депчи. Ошого өзү финансовый грамотность ка көптөн бери кызыгып жүргөм да. Азыр мен кайсынысына экенин билбей турам, пока досумду күтүп турам. Ал досум менин жакшы көргөн досум, классташым. Экөөбүз бири бирибизди көз карашыбыздан түшүнөбүз да. Аябай мындай ойлорубуз, ойлогон ойлорубуз, көз караштарыбыз бирдей чыгат да. Анан кийин биз көптөн бери жолугушчу элек, бир 7-8 ай болуп кетти окшойт, калп айтпасам, 7-8 айдан бери. Өзү бул жашоодо адамдар мындай классташ досторуңар, жакын досторуңар бир убактарда өзүнүн чөйрөсү алмашып, ал өзү башка чөйрөгө туш болуп, өзүнүн кызыкканы менен, кызыккан нерсеси менен алектенип кетет да. А сен болсо, сен дагы өзүң башка чөйрөдө, башка адамдар менен алектенип кетесиң да. Ошол мезгилде бири бириңе телефон чалыша албай, көп жолуга албай каласыңар. Просто таарынбай, бири бириңе туура түшүнүп, күтүп туруш керек. Ал аякта өзүнүн жолун тапсын, сен биякта өзүңдүн жолуңду таап дегендейчи. Анан кийин кээ биркилер таарынышып, ошо боюнча связь үзүп коюшат да. Ар мезгилде өзү чөйрөңү алмаштырып, ар кандай жаңы адамдар менен таанышып, өзүңдү өнүктүрүп, өстүрүп жүргөн аябай жакшы нерсе да. Мен альфа, бета, вега деген үч эме бар экен эле. Мен бетабы деп туруп калдым эле. Мына вегада экен досум, вега жака кел деди. Сонун здание экен, ушул жака кеттим. Асманды караңыздарчы, кандай сонун булуттар. Мисалы үчүн, булуттарды бир мүнөт карап, бир мүнөт эмес эми, 2-3 мүнөт карап жатсаңыздар, булуттун жылгандарын көрүп, жүрөгүңүздөр кошо мындай кыймылдайт да. Ошондо жаратылышка жакындаган болосуздар. Охо, өзүнчө красный дорожкада кетип аткандай болосуң. Сонун здание экен. Мен мурун альфасына киргем. Караңыздарчы, укмуш сонун экен ичичи, вообще красота. Мен сага кыштан бери эле айтып эле жүрөм. Ооба. Убактың жок сенин, эмең жок болуп. Сулуктарыңыз кандай? Спасибо за поздравления, Алтын ака. И вам тоже желаю успехов в работе, во всем, во всем. Ылайым эле жеңем эсен аман төрөлүп.